Ушундай болуп өсүп аткан маалда дагы баягы эле бузукулар, баягы эле ушу мамлекетти дагы бир ызычууга салса экен, переворот кылып алса экен, бийликти тартып алса экен деген үмүттөнгөндөр бар. Эч ким тартып ала албайт. Алла Таалам турат, Кудай турат. Кудай кааласа, биз элге иштеп атабызбы? Элдин кызматын кылып атабызбы? Бийликти тартып алам же переворот кылам, ызычуу салам дегендердин бардыгына мыйзам чегинде жазасын беребиз. Анан эч кабатыр болбоңуздар. Кече күнү эле мына ошол даярданышып 31-августка даярдык көрүшүп, баягы бронежилеттер сатып алышып, милициянын, военныйлардын кийимдерин сатып алышып, так жанагы жардыра турган заттар жасоочулар сатып алышып, дрондор сатып алып, бүт даярданышты. 31-inde элге кол салып бүлүк салабыз деп. Ошолордун бардыгын кайра өзүнүн ордуна мыйзам чегине алып келип койдук. Мындан ары да ушундай болот. Жерлерде азыр укук коргоо органдары күчтүү. Милициябыз мурдагыдай жөрмөлөп калган жери жок. Милициябыз бутуна туруп калды, Кудай кааласа. Укук коргоо органдары, органы безопасности бутуна туруп калды бардыгы. Прокуратура так иштеп атат. Соттор эгер туура эмес чечимдер чыгарса айтыңыздар. Мына биз толук ошолорду тартипке салганга милдеттүүбүз. Урматтуу эл журт, дагы бир жолу силерди менен жолугуп турганыма сүйүнүп атамын, кубанып атамын. Жумуш көп, билип атасыздар. Бүгүнкү күнү эле мына сиздер менен жолукканым уже бир эсимден чыгып калды. 4-5 мероприятие бүгүнкү эле күнү. Күндө ушундай. Эрте менен саат 5-тен баштап жумуш бизде. Кудай кааласа, ден соолукту Алла Таалам берип турса, силер үчүн кызмат кылыш биз үчүн сыймык. Силер үчүн чуркап, иштеп кызмат кылайлы. Биздин кылган кызматыбыз өзүбүз, жеке өзүбүз, бала чагабыз үчүн эмес, силер үчүн. Бардык кызматыбыз эл үчүн. Элибиз жыргап жашаса, жакшы жашаса, элибиз кичине ыраазы болсо деген үмүттөбүз. Ошондон силерге ден соолук тилеймин, жакшылыктар тилеймин. Кудай кааласа баары жакшы болот деп айтып кетем. Рахмат баарыңызга.